Укугулар жана ата-энелер силер менен турмуш тиричилик коопсуздугунун негиздери сабагы. Балдар, учурдагы кырдаалга байланыштуу коопсуздук эрежелерин сактап жатасыңарбы? Мисалы, колубузду самындап жуу, антисептиктерди пайдалануу жана эл көп чогулган жерлерде маска тагынганды унуткан жоксуңарбы? Келгиле анда балдар, бүгүнкү сабагыбызды баштайлы. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы этият бол. Ал эми сабагыбыздын максаты салаңдап тоңгон муздардан, тайгак жолдордон этият болуу жөнүндө түшүнүк алабыз. Коопсуздук эрежелерин сактоого үйрөнөбүз. Кыш келгенде үйлөрдүн чатырларында салаңдап тоңгон муздарды көрөбүз. Алар кантип пайда болот билесиңерби? Кыштын күнү күн тийгенде үйдүн чатырларындагы каар эрип, суу ылдый көздөй тамат. Күн батып, аба муздаганда тамган тамчылар тоңуп муз болот. Улам бир тамчыдан кошулуп тоңуп салаңдаган чоң музга айланат. Күн жылып, жаздын келиши жакындаганда чатырлардагы каарлар, муздар эрип, ылдый түшө баштайт. Чатырдагы кышы бою жаткан каарлар ным болуп, 3 эсе оор болуп калат. Бул өтө кооптуу. Ал адамдардын үстүнө түшсө, майып кылышы же өлүмгө алып келиши мүмкүн. Балдар, келгиле анда коопсуздук эрежелери менен таанышып алалы. Кышында күн жылып калганда үйдүн чатырларынан алыс бол. Байкап жүр, салаңдап тоңгон муздун алдында жерде да муз тоңот. Кыштын күнү көпчүлүк жолдордо муз тоңуп, тайгак болуп калат. Буга жаш балдар кубанышып, муз тепкенге шашылышат. Тайгак жол эмнеси менен кооптуу? Муз болгон жолдордо тайгаланып, жыгылып кетишиң мүмкүн. Жыгылганда колуңду, бутуңду, омурткаңды сындырып, же башыңды катуу уруп алышың мүмкүн. Тайгак муз өзгөчө жаш балдарга жана карыган адамдар үчүн өтө кооптуу. Кыштын күнү жолдор тайгак болгондо тайгаланбаган бут кийим кийүү керек. Басканда шашпай, буттун учу менен эмес, таманды жерге толук коюп басуу керек. Эгерде тайгаланып жыгылып баратсаң, оң капталыңа жыгылууга аракет кыл. Колуңду алдыга созуп, таянба, колуңду сындырып аласың. Туура жыгылууну үйрөн. Бул сени түрдүү жаракаттардан сактайт. Кыш келгенде бардык эле балдар муз тээп ойногонду жактырышат. Аба ырайынын шартына жараша муз тээп ойногондо жылуу кийингенди унутпагыла. Себеби суук тийип ооруп калышыңар мүмкүн. Кыштын күнү унаа жолдору да тайгак болот. Ошондуктан жолдон өтүп бара жатканда чуркаба. Унаа жүргөн жолдордун боюнда муз тээп ойнобо. Кокустан жолго жыгылып кетсең, келе жаткан унаа токтогонго үлгүрбөй калышы мүмкүн. Балдар, бүгүнкү сабактан эмне түшүндүңөр? Кандай нерселерден этият болуш керек экен? Эгерде бүгүнкү сабагыбыз түшүнүктүү болгон болсо, анда үйгө тапшырма. Кайрадан эңки сабактан жолугушканча саламатта тургула балдар.